Ырчы Самара Каримова көрермандарына кытай тилинде аткарган ырын сунуштады. Ырды көпчүлүк жакшы кабыл алганын белгилеп, музыкалык чыгарма тууралуу айтып берди. Анын ыры кыргыз тилине жолугушалы деп которуларын кошумчалады. Кыргыз тилинде ырдаган 100 ашык ырым бар. Андан тышкары орус, түрк, өзбек тилдеринде да ырдагам. Көрермандарыма жаңы нерселерди тартуулагым келип, репертуарыма кытай тилинде ыр кошууну туура көрдүм. Кытай тили татаал эмеспи? 2 айдай даярдандым. Тилди жакшы билген адамдар жардам беришти. Көрермандарым жакшы кабыл алышты, деди Каримова. Кытайдын Кызылсуу автономдук облусунда жашаган ырчы Нуржамал Турган кызы ырдын маанисине токтолуп өттү. Анын айтымында жолугушалы ыры сүйүү тууралуу эмес, жакшы күндөрдө жакшы ниет менен жолугушалы деген мааниде. Өзүбүз кайра-кайра текшерип анан жаздырдык. Пекинге жөнөтүп койдум эле кытайлык ырчы ырдаптыр деп ойлошуптур. Үнү дагы жакшы жарашып, сөздөр жумшак айтылган. Ырды жеткире аткарды. Муну сынактарда күчтүү ырчылар аткарып жүрчү, деди Нуржамал Турган кызы.